Мына сага деп туруп эле бул жомоктогудай үйдү ушул силерге бир кыскача обзор кылып коеюн, туугандар. Видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр, такыр өкүнбөйсүздөр, туугандар. Мынакей, беш бөлмөлүү, 150 чарчы метр түзгөн ушул хан сарай сатыкка чыгып калды. Абасы таза, салкын, тоолуу аймак. Байлардын баары каяка кетип атат десе, бүт баардыгы тең өйдөкү тарапка көчүп аткан учур экен. Мынакей, эшиктин алдына чейин асфальттанган жол. Локация вообще мощный локация. Бийик бийик тосмолордун баары тең тосулган, төрт тарабы тең видео көзөмөл камералары менен тең орнотулган экен. Дагы заманбап ушул пульт менен дарбазасы орнотулган. Короого киргенде эле эки автоунаа бата турган ушундай унаа койгондукта орундуктар, татынакай балаталардын баары тең тигилген экен, евро брусчаткалар. Эми бул жерге ар бир бөлүккө бир өзгөчө көңүл бурулган. Бул тапчандар, бул жөнөкөй биздин туугандар салган эмес, муну деген Ташкенттен усталар келип, өздөрү салып берген экен. Эми барбекю зонасы, тай казан, чоң казан, кичинекей казан, кыскасы, вообще сөз жок экен, туугандар. Отундар силерге белекке калат. Ар бир кирпич, бул жөнөкөй кирпичтер эмес, бул сапаттуу кирпичтер менен жасалган. Эми чыныгы курулуш тармагында билген, түшүнгөн адамды бул жака алып келе турган болсоңуздар, сапаттуу кылып салынганына чыныгы баа берет деп эсептейбиз. Бул жагында прачечный, ошондой эле кийим чечине турган жери, эс алуу жайы. Бул жака бир эле үй бүлөгө эмес, бул жака келип туруп досторуңузду жана ошондой эле конокторуңду, меймандарыңарды алып келип эс алдырсаңыздар болот. Русский парилкасы да бул жагында каралган. Кыскасы, сонун шарттардын баардыгы тең түзүлгөн экен. Үйдүн арткы тарабына өтөлү. 150 чарчы метр түзгөн бул хозпостройкасында, урматтуу оператор, бияка дагы келип коюңуздар. 150 чарчы метр түзгөн хозпостройкасы каралган. Бул жака бассейн орноштуруп койсоңуз болот. Мына сага, туугандар, караңгыла, бала чакаңар бул жака футбол ойноп, бияктан өзүңөрдөр машыга берсеңиздер болот. Мынакей, бул кондиционер өзү эле сыртынан өйдө жасалган экен. Эми заманбап үй, умный дом экен, туугандар. Караңыздар, бул жагына газондордун баары тең татынакай тигилген. Кыскасы, сырткы жарыктандыруулардын баары тең төрт тарабынан тең орнотулган экен. Кошуналар менен мыйзамдуу чектердин баардыгы тең. Үй өзү газоблоктон салынган, базилит менен 5 сантиметр слой жылууланган, дагы жидкий травертин менен кооздолуп жасалган. Крышалардын баары тең жумшак кровля менен төшөлгөн экен. Эми курулуш жагында, курулуш тармагында жүргөн адамды алып келе турган болсоңор, бул жака сапаттуу салынганына силерге гарантия бере алат. Киргенде эле ушундай дизайнерский ремонт, туугандар, жөнөкөй ремонт эмес, сапаттуу. Эч кандай бир дагы лишний нерселер жок экен. Кожойкелер үчүн ушундай татынакай ашкана зонасы, эмеректердин баары тең сапаттуу. Мынакей, бытовой техникалар жөнөкөй эмес, мынакей, Samsung үлгүсүндөгү эң сапаттуу эмелер. Бул жагында коро жака чыгып кете турган терезелердин баары беш камералуу алюминий терезелер, ТВ зонасы, потолоктор 3,5 метр, жылытуу системасы, теплый пол, водяной теплый пол экен, жөнөкөй эмес, туугандар. Мынакей, моющий обойлор, ажатканасы менен жуунуучу жайлары өз өзүнчө каралган экен. Эми сапат жагынан бир дагы сом акча каражатын эч кандай аялбаган экен. Ата энелер үчүн бөлмөсү, ошондой эле панорамный терезелер, эмеректин баары тең сапаттуу. Бул ар бир эшик эле 100 000 сомдон заказ кылынып алынып келген экен. Ал эми эмеректер болсо, итальянский эмеректердин баары тең, мынакей, кондиционердин баары тең орду орду менен, баардыгы тартынакай тартиби менен тең коюлган экен. Ал эми жуунуучу жайы дагы өз өзүнчө каралган. Эми сапат жагы мындай көрүнүп эле турат да, сөз жок. Мынакей, ушул сушилканы эле өзү эле 35 000 сомго заказ кылынып алынып келинген экен. Түз өтө турган болсок, балдарыңыздар үчүн ушундай жакшынакай болгон балдар бөлмөсү орун алган. Терезелердин баары тең беш камералуу алюминий терезелер, потолоктордун баары тең бийик. Мынакей, жарыктандырууларын карагыла, бир баа бериңиздер, туугандар. Эми сквозной планировкадагы 150 чарчы метр түзгөн ушул үй, эми шашылыш түрдө келип туруп жулуп кетишиңиз керек, туугандар. Караңыздар, мынакей, баасы 330 000 доллар деп атат. Реалдуу клиенттерге дагы жакшы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот экен. Эң негизгиси, документ жактан эч кандай маселеси жок экен, баардыгы колдоо, баардыгы таза, каттоого даптаяр, кызыл китеби, техпаспорту, кыскасы, эксплуатациядан толугу менен өткөн экен. Мынакей, бул жагын өтө турган болсок, итальянский эмеректердин баары коюлган. Электр жарыктары боюнча түшүнүксүз нерселер болсо, ар бир нерсе, мынакей, өзгөчө бир көңүл бурулуп, ар бир нерсе, ар бир бөлүккө бир өзгөчө көңүл бурулуп жасалган экен. Жайгашкан жери Воронцовка айылында жайгашкан. Байланыш номери 0504 55 55 99 номерлерине байланышып, ушундай заң караган дизайнерский ремонт менен хан сарай издеген досуңар менен бөлүшүп коесуздар. Сиздер менен Нурмат, Базар жок каналы. Ассалам алейкум, кызматыңардабыз.